Кадырман телекөрөрман, элдик өнөрдүн туу чокусу болгон манасчылык, төкмөлүк өнөрдү аркалагандардын, дастан, элдик ырларды эргите аткаргандардын жана элдин сүймөнчүлүгүнө ээ болгон «Ак таңдай» телекөрсөтүүсүн ишемби күнү саат 21:00 жана жекшемби күнү саат 17:00 көрүңүздөр. Өнөрү бар эл ичинде жүргөн өнөрпөздөр «Ак таңдай» телекөрсөтүүсүнөн өз өнөрлөрүн өлкөгө тартууласаңыздар болот. Байланыш үчүн телефондор: 03222 коду менен 29212 жана 0543 коду менен 816418. «Ак таңдай» элдин кызматында. Чолпонум деп ырдаган бир өзүң мага жол болдуң. Алыр тынчтың алганында билесиңби, жол болду. Айтсам, аны көңүлгө илесиңби, жол болду. Дале какшап чолпонду жүрөсүңбү, жол болду. Мен даң айтсам ачыгын, күлөсүңбү, жол болду. Тактап айтсам дарегин, келесиңби, жол болду. Талап кылса сүйүнчү, бересиңби, жол болду. Кант экен деп чолпонду көрөсүңбү, жол болду. Кадимкидей жүзүнөн өбөсүңбү, жол болду. Комуз күйсүн муң кантпай тересиңби, жол болду. Таптым деген аңырыңдың төгөсүңбү, жол болду. Жан сергичүң жамгырлуу күндүгүчүңа чолпонум, жай мезгилиң ай жарга түндүгүчүң чолпонум. Сенден чыкчу кадимки үндүгүчү чолпонум, бир өзүңдөн башка жок кимдигүчү чолпонум. Арык элең тыртайып болуктапты чолпонум, кала калып айылдан тоолуктапты чолпонум. Төшөктөгү бош жайды толуктады чолпонум, бирок шаарга бара албай коорукталды чолпонум. Ошондуктан сага эч бир жолукпады чолпонум. Көпкө чейин бул жака көнбөй жүрдү чолпонум, орунпайга көңүлүн бөлбөй жүрдү чолпонуң. Дили менен мээримин бербей жүрдү чолпондун, жашагысыңа кээ келбей жүрдүң, чолпонум. Үн алгыдан ырдасаң, үйүнүң бастыңан эчирет. Сыналгыдан аңырдасаң, сындырам деп өчүрөт. Уккан сайын ырыңдың улам ага өчүгөт. Айла барбы чолпондо, аны дагы кечирет. Көп боздобой, жол болду, биз тарапты чалып кет. Болсо жүрөк баягы көз кырыңды салып кет. Колуңдан келсе, ойлонуп чолпонуңду алып кет же болбосо түңүлтүп биротолоң чалып кет. Бар сүйүңөң чолпонум батар бекен, жол болдуң. Андешигиң үйдөгүң ачар бекенди. Жол болду, келгиле де утурлап, басар бекен? Жол болду, күн алыста, Чолпонго барасыңбы? Жол болду, күндөштүк жаңаның начар бекен? Жол болду, котур ташың койнуна катар бекен? Жол болду, тартып албай болду деп шашар бекен? Жол болду, түйүнчөгүн көтөрүп качар бекен? Жол болду.